Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары. Өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Каналга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Кулак мурду кесилген Аселдин мурдагы күйөөсү 20 жылга эркинен ажыратылды. Бишкектин Че жакасындагы Селекция айылында кулак мурду кесилген Аселдин Койбаеванын мурдагы күйөөсү Азамат Эстебесовго соттун өкүмү чыгып, 20 жылга эркинен ажыратылды. Мындай чечимге Сокулук райондук соту келген. Андан тышкары Эстебесов мурдагы аялына компенсация катары 2 миллион сом, мамлекетке айып пул катары 80 миң сом төлөп берүүгө милдеттендирилди. Эске салсак, 20-сентябрда Бишкектин Че жакасындагы Селекция айылында жашаган 36 жаштагы аял өз үйүндө бычакталып, кулак мурду кесилген. Бул кылмышка шектелип, анын 39 жаштагы мурдагы күйөөсү кармалып, тергөө абагында киргизилген. Жабырланган аялдын кескиленген органдарын калыбына келтирүүгө туркиялык пластикалык хирург акысыз жардам абадалаган. Ага бир нече оор жана кымбат операция жасоо талап кылынары айтылган эле. 27-сентябрда Чүй облустук соту райондук соттун зордуктоо боюнча чечимин өзгөртүп, келинди кордогон кишини 8 жылга соттогон. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Соодагерлерден акча дооглаган Кара Суудагы базардын директору кармалды. Кара Суудагы Туратали базарынын аймагында жайгашкан К. Жээнбеков базарынын директору кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Ал кылмыш жаза кодексине 209-беренеси менен алдамчылыкка шектелүүдө. Базар директору соодагерлерди контейнерди бузуп, ижара келишимин узартпай коем деп коркутуп акча доолоп турган. Жыл сайын ишкерлер 5 миң, 10 миң доллардан берип келишкен дейт УКМК. Шектүүнүн банктык эсебине базарда иштеген соодагер 5 миң долларга отургондон кийин кармалды. Анын үйүн тинтүү учурунда акча буюмдар жана Range Rover автоунаасы табылып алынды. Бишкекке дагы жаңы 124 автобус алып келинди. Бишкекке дагы 124 автобус алып келингенин мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда, бүгүн Ордо калаада Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасы муниципалдык ишканасына жаңы автобустарды расмий тапшыруу аземи өттү. Иш-чарага кала жетекчилиги жана долбоорду каржылаган тараптардын өкүлдөрү катышкан. Транспорт жашыл автобустар долбоордун алкагында алынганын айтылды. Мэриянын маалыматы боюнча, каражаттын жарымы насыя, жарымы грант болуп эсептелинет. Денис Петрашов менен Елизавета Печерских Катардагы дүйнө чемпионатына катышат. Кыргызстандын сууда сүзүү боюнча курама командасы дүйнө чемпионатына катышат. Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги билдирди. Ага ылайык 2-18 февраль күндөрү Доха шаарында өтө турган дүйнө чемпионатына Кыргызстандан Денис Петрашов менен Елизавета Печерских катышмакчы. Команданы башкы машыктыруучу Евгений Петрашов жетектеп барары айтылды. Мелдештин жүрүшүндө жалпы медалдын 76 комплект ойнотулат. Денис Петрашов 2016 жылы Рио-де-Жанейродагы, 2020 жылы Токиодогу Олимпиада оюндарына катышкан, 2023 жылдын декабрында АКШдагы ачык чемпионатта алтын медаль утуп алган. Ошто асылып калган милиционердин аялы табылды. Ош шаарында милиционер аялдын сөөгү өз үйүндө табылды. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан кабарлашты. Белгилүү болгондой, 38 жаштагы милициянын капитаны 21 январда эжесинин үйүнө чыгып, телефонун өчүрүп койгон. 3 күндөн кийин анын сөөгү өзүнүн үйүнөн табылган. 24 январда укук коргоо органында иштеген аялдын үйүнө эжеси барган, бирок эшигин эч ким ачкан эмес. Кийин бир тууганы эшикти өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери ачтырууга мажбур болгон. Ал асылган абалда табылган. Аталган факт каттоого алынып, соттук медициналык экспертиза дайындалды. Маркум участкалык милиция болуп иштөөчү, аны спорт менен алектенип, сан боюнча милдештерге катышып жүргөнү маалым болду, дейт милициядан. Каза болгон аялдын буга чейин жеке көйгөйлөрү болгону кошумчаланды. УКМК Раим Матраимовго издөө жарыялады. УКМК мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары ишкер Раймбек Матраимовго издөө жарыялаганын жеке булактар кабарлады. Маалыматта ал кылмыш жаза кодексинин 169-беренесинин 2 жана 3 пунктлары уюшкан топ жана кылмыштуу уюмдар тарабынан адамды күч менен кармоо, анын жүрүү эркиндигин чектөө боюнча айыпталып жатканы айтылган. Атайын кызмат Раймбек Матраимов тууралуу кабары барлардан 0312 26 62 61 0550 25 25
0589 0735 55 87 номерлер аркылуу байланышууну өтүнөт. Алымдар кеңеши Замир Ракиевдин арызын кабыл алды. Муфтияттын милдетин ким аткарат? Кыргызстан мусулмандарынын Алымдар кеңеши муфтий Замир Ракиевдин өз каалоосу менен кызматтан кетүү арызын канааттандырды. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда Ракиев кызматтан бошотулуп, Кыргызстан мусулмандарынын Алымдар кеңешинин мүчөлүгүнө кабыл алынган. Кыргызстан мусулмандарынын муфтийин милдетин Самидин Атабаев аткарып турмакчы. Замир Ракиевдин кызматтан кеткен себеби азырынча белгисиз. Ал Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын башчылыгына 2021 жылдын 26 ноябрында шайланган. Жетайга чейин жакшы басып сүйлөп жүргөн. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Менин аты жөнүм Полотбек Айдаркулов, Эл үмүтү фондунун жетекчиси боламын. Нагима кызыбыздын ушул диагнозун сиздерге түшүндүрүп кетейин. Бул жакта Нагиманын диагнозу ДЦП деп коюлган. Чет өлкөгө чыгып, Турцияга барып, леченияга жатып келет кызыбыз. Ошого буйруса $20,000 каражат керек болот экен. Туугандар, келиңиздер, көп түкүрсө көл болот демекчи. Ушул кызыбыздын жакшы болуп кетишине, ушул кызга ихсан кылып, колуңуздардан келген жардамыңыздарды бере кетиңиздер. Буйруса ушул Нагиманын ден соолугу жакшы болот деген үмүттө турабыз. Элдин катарындагы, ушул элдин өзү менен тең туш кыздардын катарында ушул басып сүйлөп кеңири жүрүп кеткенге биз дагы тилектешпиз туугандар. Мынакей абалды көрүңүздөр өз көзүңүздөр менен. Кыз ушинтип сүйлөбөйт, мына буттары дагы баспайт, ушинтип эле жатат да дайыма. Эмбанк номер Маратбек А деп чыгат туугандар. Анан Сбербанк Данияр С деп чыгат. Түкүрсө көл болот демекчи. Ошо кызыма кайдыгер карабастан 5-10 сом болсо дагы акча котором десеңиздер, Эмбанк номер Маратбек А деп чыгат, Сбербанк Данияр С деп чыгат. Команда менен калам деп үмүттөнөм. Штефан Таркович оюндан кийин үн катты. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасынын башкы машыктыруучусу Штефан Таркович атамекендик команда Азия кубогунан четтетилгенден кийин кызматында калууга үмүт артты. Келишим июнга чейин түзүлгөн команда менен калып дүйнөлүк чемпионаттын тандоо оюндарына даярдайм деп үмүттөнөм. Биз алдыга койгон максатыбызга жеткен жокпуз. Эмне кылганыбызды, кандай ойногонубузду жана кандай мүмкүнчүлүктөргө ээ болгонубузду салыштырышыбыз керек, деди Штефан Таркович. Машыктыруучу Таиланд менен болгон беттешке ичи чыкпаганын, бирок команда андан кийин оюндарда жакшы ойногонун белгилеген. Таркович курама команда мындан ары курчуй турганын, 2-3 жыл ичинде мыкты жыйынтык көрсөтөөрүн убадалады. Эсиңдерге сала кетсек, кечээ кечинде Кыргызстан менен Оман курама командасы беттешип 1-1 эсеби менен тең чыккан. Мындай жыйынтык эки команданы тең плей-оффко чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ажыратып, мелдештен четтеткен. Оюндан жарым саат өтпөй Оман курама командасынын машыктыруучусу Бранко Иванович кызматынан бошотулган. Кыргызстандын командасы буга чейин Сауд Аравиядан, Таиландтан утулуп тайпада 4-ч орунду ээледи. Фархат Алимжановдун мандаты боюнча жогорку сот чечим чыгарды. Жогорку кеңештин депутаты Фархотбек Алимжанов мандатынан айрылды. Жогорку сот эл өкүлүнүн арызын канааттандырбай Бишкек шаардык сотунун чечимин колдоду. Кандай болуп калдыңыз? Ден соолук жакшы болуп калды. Келип бияка дарылансаңар болот экен. Мен да Юруфага баргам, дарын түрүн ичкем. Аягында ситрамон ичип калгам. Калыңдап төшөп жаңынып, бутка байпак кийип, башыма баш кийим кийип эле ушинтип калдым менен. Азыр бир кат журкам менен ызып атам. Кудайга шүгүр. Дары алсаңар андан көп кетет экен. Андан көрө ушундан лечение алгыла мына. Денеңер да жумшарат экен. Кан тамырыңар иштеши жакшы болуп калат экен. Денеңер жыргайт экен кыскасы. Мына беттеримде кан жүгүрүп, башым оорубай калды. Ситрамон ичип эле жүрчү элем. Мен Кудайга шүгүр ситрамон көрө элекмин. Дары көрө элекмин. Шүгүр келип дарыланып кеткиле. Жакшы экен, аябай жакшы. Жардам берет экен. Суук тийген, гаймарит, жамбаш оору, тизек оорулар бүт эле келип атат, мен өз көзүм менен көрүп атам. Мына мындай тер деген анда-санда чыкчу эле. Азыр былчылдап тердеп атам. Келип дарыланып кеткиле. Рахмат, Алла шифасын берсин. Эгерде да сиздерде да ушундай көйгөйлөр болуп жатса, башыңыздар ооруп, таманыңыздар муздап, суук тийген, муун оору, башыңыздар ооруса, ушундай кылып простатиттен, гаймориттен арылтабыз. От процедурасы жасалат. Толук маалымат экрандагы номерлер, биздин адрес Ош шаары, Масалиев 73,
Арентир Горбанядагы Оптима банктын жанында. Фарходбек Алимжанов ушуну менен мандат маселесине чекит коюлганын билдирди. Элге кызмат кылууну улантабыз, биз баштап бирок аягына чыга албай калган көптөгөн иштер бар. Үй бүлөмө көбүрөөк көңүл бурам. Спорт жана инсандык өнүгүү менен алектенем. Баары алдыда достор дейт ал. Эскерте кетсек, Борбордук шайлоо комиссиясы 6-июлда Жогорку Кеңештин депутаттары Фархат Исмаилов менен Фарходбек Алимжановду мандатынан ажыраткан. Ага жасалма диплом маселеси себеп болгон. Белгилей кетсек, буга чейин 7-чакырылыштын 2 депутаты мандатынан айрылган. Жаныбек Абиров ага козголгон ишке байланыштуу өз эрки менен парламенттен кетсе, Өмүрбек Бакиров соттун чечими менен тапшырды. Учурда дагы 2 эл өкүлүнө кылмыш иши козголуп, анын бири Адахам Адымаровдун соту өтүүдө, ал эми Жамгырчиев камакка алынды. Камактагы 11 журналисттин укуктары бузулуп жатканы айтылды. Милиция тарабынан кармалган 11 журналисттин туугандары акыйкатчы Жамиле Жаманбаевага кайрылып, камакта отурган жакындарынын укуктары бузулуп жатканына арызданышты. Бул тууралуу акыйкатчы институтунан билдиришти. 17 январда сот кармалгандардын баш коргоо чарасын карап, аларды тергөө абагына которуу чечимин чыгарганына карабастан, алар ушул кезге чейин убактылуу кармоочу жайда отурушат. Бул алардын укуктарын бузууда деп жакындары арызданышкан. Аны менен бирге алар сот кармалгандардын бөгөт чарасын карап жатканда жактоочулардын жүйөлөрүн эске албаганын белгилешкен. Жаманбаев билдиргендей, акыйкатчы институтунун кызматкерлери журналисттер кармалган күндүн эртеси эле убактылуу кармоочу жайга барып, алардын кармоо шарттары менен таанышып, ар бири менен сүйлөшүп келген. Биз өз мандатыбыздын алкагында кармалган жарандардын укуктарынын корголушу боюнча иш алып баруудабыз. Ошондой эле алардын эмне себептен убактылуу кармоочу жайдан тергөө абагына которулбай жатканын билүү үчүн Бишкек шаардык милициясына кат жолдодук, дейт Жаманбаева. Эскерте кетсек, 16 январда ИИМдин кызматкерлери Темиров Лайфта мурда жана азыр иштеп кеткен кызматкерлердин үйлөрүндө тинтүү жүргүзүп, андан кийин сурак алып кеткен. Ошол эле күнү 11 журналист 48 саатка убактылуу кармоочу жайга камакка алынган. Ал эми 17 январда 1-май райондук соту журналисттерди тергөө абагына 2 айга камоо тууралуу чечим чыгарган. Милиция 11 журналистке тең массалык башаламандыктарга чакырык жасоо айыбын коюуда. Камакка алынган журналисттер Темиров Лайфта иштегендер. Биринчи Самат Ишембеков айт десе долбоорундагы акын журналист, экинчи Сапар Акунбеков журналист айт десе долбоорунда, үчүнчү Махабат Тажибек кызы Болот Темировдун жубайы жана Темиров Лайфтын директору, 4-чү Айке Бешекеева журналист Темиров Лайфта, 5-чи Акыл Орозбеков оператор. Темиров Лайфта мурда иштегендер Тыныстан Асыпбеков журналист Политклиника, Актилек Капаров Алга медианын журналисти, Жоодар Бузумов Нур пресстин журналисти, Сайпидин Султаналиев журналист Арча медиа, Максат Тажибек уулу мурда оператор болгон, азыр журналистикада иштебейт. 11-чи Жумабек Турдалиев. Кармалгандардын баары бийликтеги адамдар күмөндүү схемалар тууралуу иликтөөлөрдү чыгарып, бийликке ачуусун айтып келгени менен белгилүү деп айтылат маалыматта.